Достор, дал 2 күн мурун Камчы Кыдыршайыш Токтогул районуна келген өзүңүздөр көргөн болушуңуздар керек. Токтогул шаарынын ичин толук бойдо асфальттап чыгабыз. Ар бир көчөсүн. Мен ал канча километр экенин сурасам, канча километр? 50 километр. Азыр бизге айыл өкмөт 6 айыл кошулду да шаар. Жок, мына шаардын ичин айтып атам. Шаардын ичи бир 30 километр барбы? Мына бир жылда ошо шаардын ичин бүтүрөбүз. Дал ушул видеодо өзүңүздөр көрдүңүздөр, Токтогул районунун акими Токтогул шаарында канча километр бар десе, 30 километр деп айтты. Бүгүн сиздер менен Токтогул шаардык кеңешинин депутаты Болот Дүйшүналиев мен сиздерге чакан маалымат берип койбосом болбос. Анткени дал ушул акимдер менен мен күрөшүп, алардын кемчилигин айтып жүргөм. Бирок алар 5 жыл иштеп өзүнүн шаарында, түйүндө турган административдик мекеме жайгашкан шаардын аянтын жакшы билбейт экен. Анда эмесе көңүлүңүздөрдү мен бурайын. Мына мен шаардык кеңештин депутаты болуп отуруп, бүгүн жалпы айыл өкмөт экөө кошулуп, жаңы жол айыл өкмөт экөө кошулуп 202 километр бар. Дал ушундай цифралар менен бизге мэр дайыма отчет берет. Анын 20 километр асфальт, 40-тан 50 километрге чейин шагыл, ал эми 130-140 километри топурак. Ал эми ошол административдик чөлкөм турган жер боюнча айтайын, урматтуу достор. Мына сиздерге чакан маалымат. Токтогул шаарында 108 көчө бар. 108 көчөнүн жалпы узундугу 90 километр. Шаардын ичи бир 30 километр барбы? Мына бир жылда ошо шаардын ичин бүтүрөбүз. Мына дал ушундай цифраларды Камчы Кыдыршайычке бериш керек эле ушул аким. Тилекке каршы ал 5 жыл иштеп, өзүнүн шаарында турган жолдордун узундугун, анын санын билбегенде, ал иштеген жок деген жыйынтыкка келсек болот. Демек мен сөздөрүмдө чындык бар экен. Сиздер менин каналыма катталганды унутпаңыздар, а мен сиздерге ушундай чоң каталарды айтып турушум керек. Ооба, адамдарда ката болот. Бирок 5 жыл иштеп ушул цифралар жатталбаган. Бул өтө начар көрсөткүч. Булар аткаруу бийлигинде күн сайын бул цифралар менен таанышып, күн сайын бул маселелерди ичинен билиш керек эле. Андыктан урматтуу менин катталуучуларым, дал ушул маалыматтарды Камчы Кыдыршайычке жеткириш керек. Сиздер болсо лайктан басып, комментарийге калтырып, көбүрөөк бул видеону таркатканга жардам берсеңиздер жетет. Токтогул шаарында 30 километр эмес, 90 километр узундукта көчө бар. Сиздер бул бөлүшүүлөр менен элдин эртеңине жана чыныгы маалыматты генералга жеткиргенге жардам бересиздер. Мен сиздер менен коштошпойм. Сиздер менен бүгүн Болот Дүйшүналиев болду. Көрүшкөнчө. Bu yerge bir mektep, stadionu menен, бар спорт площадкалары менен сонун стандартный мектеп салыш керек, 750 орунга. Туурабы? И могу жерге садик салыш керек. Садик где-то бир 150 адамга, 150 балага садик. Мектепти, садикти, стадиондорун бүт баарын сонун кылып архитектор, ким бул архитектор? Сиз баарын сиз чыздыңызбы? Жок, бул биздин долбоорубуз. Сиздин долбооруңуз каякта? 2019 жылы чийилипtir да болчу деген. 2019 жылга чийилген долбоор. Ушуларды эме кылып, толуктап, тактап, макулбу? Ар бир метр жерин жакшылап карап чыккыла. Мына жерди үнөмдүк пайдаланыш керек. Ысырап кылып, бир жерин кесип таштап, бир жерин кыркып таштабагыла. Сонун кылып ар бир метр